Эркебулан мешок экенин көрдүңөр. Эркебулан, көрүп атасыңар, кечки реванш сурап атат. И Эркебуландын видеосун жөнөтүп, Эркебуланга жаза бербегиле. Эркебулан мешок экенин көрдүңөр. Пускай Эркебулан Нурайдин агасын айтып, индус, иранецтерди алып келип ура берсин. Реванш кылгысы келеби? Чыксын ММАдан. ММАдан чыксын, мен айткан гонорарды койсун, пускай 85 эмес, 100 килограмм болуп чыксын. Ошол себептен Эркебуланды уже мен өтүп койдум уже. Мен үчүн мешок экен. Кулачка деди, кулачкадан деле өтүп койдум. Так что Эркебулан жөнүндө жазбай эле койгула, видеосун дагы лайк баспай деле койгула, көрбөй деле койгула. Өзүн өзү алаксытып, дагы жакшы Эркебулан утулуп калды. Эгер утуп алганда, бизге вообще сөз бермек эмес экен. Бир грамм сөз сүйлөтмөк эмес экен да. Утулуп алып, уялбай, уткандай нерселерди сүйлөп атат да. Утулса дагы, анан мен весь, анан мен актермун деп бирдекелерди айтып атат. И анан айта кетчү нерсе, Казакстан менен Кыргызстандын боецтерин бири бирине салбай эле коюш керек болуп калыптыр уже чи. Неге дегенде, кечээ күнү Казакстанга бардык. Барганда 3-4 кыргыз боец чыкты, чыкканда уже у у деп кыйкырып атышты. Сөз бербей коюшту. Мисалы, казак менен кыргыз урушуп аткан үчүн Казакстанды болеть этип атат деп ойлосоң, Нихартко менен урушканда дагы Нихартконун соперниги сүйлөйүн деди эле, элдер сүйлөтпөй койду у у депчи. Анан мен ошого даярданып чыктым специально, өзүм биринчи у давай депчи. И бул жерде спортто чисто достукту билдирели дегенбиз да. Мисалы, казак менен кыргыз боецтер урушуп атат, мисалы, Эркебулан экөөбүз урушуп атабыз, и казак, кыргыз мындай бир тууган болуш керек. Бул жерде азыркы учурда комментарийде, башка жакта, наоборот, бири бирине против болуп, Кыргызстан, Казакстан деп слишком жанагындай болуп кетти да. Жада калса судьяны көрдүңөр, Абдырахман утту эле, синий угол Абдырахман десе, мынтип Дастан Бекенди көтөрүп атат колунчу. Бул дагы нерсе туура эмес нерсе. Бул жерде не только фанаттар, жада калса судьялардан бери мындай против тургандай болуп атат да. Ошол себептен эгер мындай боло берсе, уже Кыргызстандын боецтери менен Казакстандын боецтерин бири бирине салбай эле коюш керек. Бул жерде бири бирине тиш кайрап, наоборот, бири бирине өч кылгандын ордуна урушпай эле коелу. Чисто менин оюм, бул жерде достукту билдирели десек, наоборот, бири бирин колдоштун ордуна бири бирине против болуп, комментарий, даже бизден башка чужой адамдар деле бири бирине мындай против болуп калышат да. Ошол себептен айта кетчү нерсе, бул спорт чисто достук. Эгер ушундай болсо, мен лично өзүм урушпайм уже казактар менен. И көрдүңөр, биздин кыргыздардан үч төрт боец утуп койду, бизден эч ким аларга вызов таштаган жок, чык биз менен депчи. Неге дегенде, Жалгас Жумабеков дегенди биз сыйлайбыз, биздин агабыз болот, уже UFCнин боеци келип утту, красавчик, күчтүүсү утту дейбиз да бизчи. Анан ызылдап, андай, бул мындай дештин кереги жок. Бул чисто спорт, күчтүүсү жеңсин. Биздин кыргыз боецтер, мен Омат братчикамы деле Аю деген утуп кетти, калысты Нихартка утуп кетти. Чисто спорт бул деген нерсе, бирде утат, бирде утулат, бул деген нерсе эчтеке болбойт. Ошол себептен дайыма биргеликте болойлу. Кыргызстан, алга!